Аял сен асылсың. Сен адамдын тукумун улайсың. Адамды багып чоңойтосуң. Адамды тарбиялайсың. Сенин асылдыгың ушунда. Аял сен асылсың. Сен мээр, ырайымды сактайсың. Сен мамилени сактайсың. Сен байланышты сактайсың. Сенин асылдыгың ушунда. Аял сен асылсың. Сен тазалыкты сактайсың. Сен сулуулукту сактайсың. Сен назиктикти сактайсың. Сенин асылдыгың ушунда. Аял сен асылсың. Сен кубанычтар туулайсың. Сен көңүлдү көтөрөсүң. Сен жарпыңызды жазасың. Сенин асылдыгың ушунда. Аял деген сөздүн өзүндө эле ат көтөргүс барк бар. Аял бул сүйүктүү кыз, сүйүктүү жар. Аял бул улут учугун улаган эне. Аял бул жашоонун көркү. Аял бул үйдүн куту. Аллах Таала аял кылып жаратканына шүгүр кылып, аялдык баркыңды сакта. Аял сен болбосоң, наристенин күлкүсү дагы болбойт эле. Аял сен болбосоң, коломтодо тап болбойт эле. Аял сен болбосоң, он чырак күйсө да үй жаркыбайт. Аял сен болбосоң, эркектин деми болбойт. Аял сен болбосоң, учу кызарбайт, тукум уланбайт. Аял асылдыгыңды ардакта. Бааңды бил, баркыңды сакта.